Мен Кудайбердиев Абдымалик, азыр пенсия жашындамын. Буга чейин пенсияга чейин мен өмүр бою көбүнчө ушу финанс системасында иштедим. Баягы эми Союз мезгилинде деп коет, Союз мезгилинде ушу жөнөкөй адистен баштап, анан чарба эми илгери колхоз, совхоз, управление сельского хозяйства анда мындай дейт эле. Ошолордо жетекчи кызматтарда иштеп келдим. Налоговый системада иштедим. Акырында эсеп палатасында Кыргыз Республикасында иштеп 13-жылы пенсияга чыкканмын. Ошондон бери пенсиядамын. Эми мен дайыма ушу башкаруу системасында иштеп, анан айрыкча финанс системасында иштеген үчүн бүгүнкү элдин жашап аткан турмушу, эми кайерге барсаң эле элди кызыктырган нерсе, эмне үчүн турмушубуз начар, эмне үчүн байыбайбыз, эмне үчүн нарктар кымбат, башка деген сөз, эмне үчүн жумушчу орундар жок, башка депчи. Эми чындыгында эле баягы кээ бир маалыматтарга караганда таянсак почти 1 миллиондон ашык, где-то 1,5 миллионго жакын болсо керек. Элибиз самый баягы эмгекке жөндөмдүү, алдуу, күчтүү мезгилде балдар бүт сыртта жүрүшөт да азыр. Бул дагы коомго өзүнүн мындай таасирин берип атат, эми көрүп атабыз. Эми коом аябай мындай эме болуп калган учурда, анан эмне үчүн өнүкпөйбүз, эмне үчүн башка мамлекеттерде, мына мисалы үчүн жаныбызда Кытай, Сингапур деп өнүккөн мамлекеттер дайыма айтабыз, эмне үчүн аякта алар жакшы жашайт, биз жашабайбыз депчи. Мен ойлойм, бул бардык себеби эле бир нерсе да. Себеби биздин мамлекетте ушуга чейин баягы идеология жок болуп калды да. СССРдин учурда да өзүнүн коммунисттик партия өзүнүн идеологиясы бар эле, коммунисттик морал башка депчи. Бизде идеология жок болуп калды. Себеби идеология болушу мамлекетте бул идеялар болуш керек. Идеясы көп адамдар болуш керек. Ошол идеялуу адамдардын идеялары бириккенде, анан бул идеология болот да. Идеологиянын максаты болуш керек. Ошо максаттын бир максаттын алдында, значит, мен бүгүнкү күндө ойлойм, ошо ар бир адамдын жашоо деңгээлин дүйнөдөгү эң жакшы жашаган мамлекеттин деңгээлине жеткиребиз депчи деген. Ошонун артында анан бардык эл, бардык күч, бардык партия, бардыгы биригет да. Ошондо анан коом биригет, бизде сөз болуп атпайбы, бирикпейбиз, башка кылбайбыз депчи. Ошон үчүн бизге жанагы билимдүү адамдар керек да. Азыр болуп көрбөгөндөй билим керек. Билим керек. Анан идеялардын бардык максаты, бардык жыйынтык болуш керек. Ошо жыйынтык болбосо, эгер жыйынтыкка мындай багытталбаган идея, адан эч нерсе чыкпайт, кайра адамдар тажап, кайра коомду бузат да бул нерселерчи. Анан мен ушул жерде бир эменин сөзүн айтып коюшум керек. Американын тарыгында бир нерсе десе Американы айтып берет деген да болуп жүрбөсүн. Американын тарыгында 4 жолу шайланып президент болгон бир эле Рузвельт болгон да. Анан ошону аялы Элеонора кино эмелер чыгып жүрөт, баягы күйөөсүнө аябай окумуш жардам берип башка. Ушул аялдын айткан сөзү бар да. Акылдуулар дейт, идеяларды талкуулашат дейт. Ортолор окуяларды талкуулашат дейт. Анан төмөндөр бири-бири талкуулашат дейт да. Биздин коом мына 32 жылдан бери ошо окшош болуп калды да. Биз эмнени талкуулайбыз? Бири-бирибизди талкуулайбыз. Ал андай болду, бул адамдарды талкуулайбыз. Бул мошенник, бул жалганчы, бул калп айтты, бул андай экен, бул мындай экен депчи. Анан экинчи окуяларда а жерде мындай болуптур, бу жерде мындай болуптур, аны атып кетиптир, бул коррупционерге мынча миллиард жеп кетиптир депчи. Эми мындай айтканда орто менен эле төмөнкүлөрдүн талкуусу болуп калды 32 жылдан беричи. Бир дагы идея талкуулаган жок. Мен мисалы үчүн уккан жокмун, ушу 32 жылдан бери жогорку кеңеште бир идея айтылгандычы. Мына адамдарыбыз мындай жашап атты эле, ушул жеңгелин биз бул жылы мынча көтөрөбүз, мынча депчи. Же өкмөттөн же башкадан эч андай нерсе жок да. Эми
Мына мисалы үчүн мен бул жерде Кытайдын эмесин айткым келет. Кытай мына 78-жылы реформа башталды. 78-жылы. Мына азыр 23-жыл, же 45 жыл болду. Кытайдын экономикасы 60 эсе көтөрүлдү да. 45 жыл 60. Значит, жылда bir есе эмес, 1,5-2 эседен ушундай көтөрүлүп кетти да. Булар көтөргөндө эмнеге ставка кылып атат? Баягы биз экономика десе эле айтабыз, жана ички продукция көтөрүлүш керек. Ички продукцияны адам bir адам башына. Аларда $150 ошо 78 жыл. Азыр мына 13-14 мың долларга чыкты bir адамга өндүрүлгөн продукция. Бирок алар эң главный булар эмнени эсеп кылат? Адамдардын кирешесин эсеп кылат. Адамдардын кирешеси өстүбү, өспөдүбү депчи. Булардын баягы банк системасынын саясаты өтө так. Бизде банк системасы таптак иштеген жок. Bir 5-6 адамдын кызыкчылыгы иштеп атат да. Буларда көп адамдар акчасын айландырышты башканы билбейт да. Булар депозитке коюп, депозитте акчасын көтөрүп контроль кылат ушундагычы. Баягы орточо ар бир адамдын, допустим, 1 миллиондун акчасы болсо, ошо миллионго бул жыл мынча кошулду депчи. Ошону да банкка берипчи. Көрдүңбү? Бул максат адамдарды байытыш. Бизде да ушул саясат болуш керек да. Адамдар байыса, билимге, анан эми мамлекеттин бюджети көп болот, доход көбөйгөндөн башка болот да. Бизде ушул эмне үчүн ушундай акыбалга келип калдык да? Эмне үчүн? Бизде бир эле мен айтат элем, баягы бизде ушул мыйзамдар иштебей калды. Мына мисалы үчүн биздин конституцияда бүт нормалар бар. Себеби любой мамлекеттин мыйзамдары конституциядан баштап, баягы кодекстери, мыйзамдары ошол мамлекетти өнүктүрүш гана шартына түзүлгөн. Булар канча экспертизадан өткөн, башка өткөн да. Бизде деле ошол эле мыйзамдарды оңдоп туруп иштетип атабыз да. Бирок иштеген жок да бүгүнкү күндө. Эгер мыйзамдар иштеп, ошо мыйзамдын мына конституциянын негизинде, жараны кодекстин негизинде, мына мисалы мен бюджет системасын алсам, бюджеттин кодекстин негизинде эгер бюджет түзүлгөндө, бүгүнкү күнгө чейин түзүлүп келген бюджет бир оюнчук сыяктуу да. Бизде мыйзамдуу бир да мамлекетте бюджет түзүлгөн эмес. Эми анан эмне үчүн түзүлгөн эмес? Бюджет иштебей андай деши мүмкүн да, баягы адамдар түшүнбөй калышы мүмкүн. Өзү негизи бюджет деген сөз мындай деп түшүнүш керек да. Ушул коомдун ошо мезгилге, учурга жараша коомдун муктаждыгын чечүү үчүн түзүлгөн акчалай фондду бюджет дейт да. Значит, биз бюджет түзүлгөндөн мурун коом эмнеге муктаж? Ошону эсептеп чыгышыбыз керек. Коом кандай билим берүү системасы болуш керек? Кандай саламаттык сактоо системасы болуш керек? Кандай маданият болуш керек? Адамдардын айлыгы кандай болуш керек? Пенсионерлер пенсиясы канча болуш керек? Пособиялар кандай болуш керек? Ушуларды эсептеп, мына бизде азыр доллар менен алганда 3 миллиарддан ашкан жок мамлекеттин бюджети. Мүмкүн 20 миллиард, мүмкүн 40 миллиард болот да ошо жанагы. Азыркы учурга жараша. Биз азыр айтып атпайбызбы? Жана Сингапур, Кытай башка деп, ошолордун деңгээлинде значит жол кылышыбыз керек, мектептерди салышыбыз керек, больницалар салышыбыз керек дегендейчи. Ошону эсептеп чыгып алып туруп, допустим, 20 миллиард болсо, анан 20 миллиардты коюш керек. Источник доходду каяктан алабыз депчи. Каяктан алабыз? Канчасын таможня төгөт, канчасын налог түзөт, канчасын элден жанагы ички карызга заем чыгарып туруп алабыз, канчасын башкадан карыз алабыз, о карызды кийин кантип төлөйбүз. Себеби бул мамлекет башкаруу системасы, мисалы үчүн жогорку кеңеште депутат, министр болуш, бул өтө жогорку билимди талап кылат да. Ушул нерселердин баардыгын билиш керек да. Менин оюмча азыр бизде, мен эми азыркы эле депутаттар айткан жокмун, мына 700 депутат болсо, өкмөт бир 30-35 өкмөт болду. Ушулардын ичинде мен бюджетти түшүнгөнүм, мен ушу бирөө бар эле, экөө бар эле деп айта албайм, мисалы. Түшүнгөн эч ким жок. Акылбек Жапаров түшүнбөйбү, мисалы азыр. Эгер түшүнгөндө бүгүнкүдөй бюджет кабыл алынбайт эле да. Бүгүнкү бюджет эмнени чечип атат? Эч нерсени чечкен жок да. Жөн эле популизм, андай кылдык, мындай кылдык депчи. Эгер эме кылган болсо, мына комиссия түзүлсүн, башка кылсын, акыры бир бул системадан чыгышыбыз керек да.
комиссия кылып ошол кодексти коюп, ошол түзүлгөн бюджет ушу кодекске башка мыйзамдарга соответствие этеби этпей көрүп чыгышсын. Анан экинчиден банк системасы. Банк системасында дагы любой система, банк системасы бул акча дейт да. Акча дегенде бул эмне деген сөз туюндурат да. Бул акча бул ошол мамлекет, биздики мамлекеттин ичинде өндүрүлгөн ошо жылда, мисалы үчүн бул 23-жылы өндүрүлгөн бүт товар продукциянын анан көрсөтүлгөн услугалардын эквивалент суммасын акча дейт. Значит, биз 40 миллиард доллар эквивалентинде товар услуга көрсөткөн болсок, бизде значит 40 миллиард акча болуш керек да. Бул экономика өзү 10 миң, 100 миң деген адамдар бар. Эч кандай башка физический, юридический дегендейчи байланыш. Байланыш только акча менен болот. Муну банканын милдети ушул акча менен обеспечить камсыздаш. Банк системасынын милдети. Сиз ушул маселелер боюнча эмне сунуштап атасыз? Биз бул эме боюнча концепция иштеп чыкканбыз, 2 жыл болду. Бизде кээ концепцияны мындай деп түшүнүп алат экен да, концепция десең окубай кирип, мындай маңыздыгына түшүнбөй эле концепция десең эле бул бир баягы научный эмге окшойт, бир расчеттер окшойт башка депчи. Биз концепцияны түзгөнбүз, только мыйзамдуулукка келели, мыйзамдарды иштетелик депчи. Ошон эми бул юристтер сразу эле түшүнүш керек да, биз бу жерде кайсы мыйзамда жазылып, кантип иштеп атат, орус иштесе кандай жыйынтыктар көрсөтөт. Ошону бардыгын көрсөткөнбүз да. Ушулардын бардыгын биз ийне жимине чейин, биз канча акча массасын киргизишибиз керек, канча акча айланыш керек, бюджет кантип түзүлүш керек, суммасы канча болуш керек, ийне жимине чейин жазылган. Анан акырында муну бардыгын чечкенге билим керек да. Ошо билимдүү кадрлар, кантип анан кадрлардын жоопкерчилигин көтөрүш керек. Бул жерде бардыгы от до жазылган да. Бул боюнча анда кенен сүйлөшөлү. Анан эми ушуну кантип ишке ашырабыз деп атасыңар? Кандай инструмент? Концепцияны депутаттарга сунуштайсыңарбы, же президентке сунуштайсыңарбы? Кандай кыласыңар? Президентке да сунуш кылганбыз. Бул 2 жылдан бери соцсеттерде бүт барлык жерде жүрөт. 2-3 вариантыча. Азыр мындай да ачыгын айталы, бул концепция. Өзү негизи бул концепция жанагы ташитный инициативасы менен түзүлгөн. Биз муну жактадык, жанагы Улуттук банк менен финансы министрлиги, ошол өкмөткө чейин, өкмөттүн жана первый заммарлыгы эле. Азыр кетти го. Кожошко чейин барганбыз. Анан Акылбек Жапаровго киребиз дегенде ошол бойдон токтоп калды. Так мен ойлойм, эгер айтып атпаймынбы, бүгүн биз билимге, илимге таянбасак, анан жоопкерчиликке таянбасак, анан жыйынтыкка, результатка таянбасак, биз эч нерсени оңдой албайбыз. Калганы жөн эле кур эле популисттик сөздөр да. Убактынча, 32 жылдан бери элди алаксытып келип атпайбызбы? Андай болдук, мындай болдук. Ал ич Кыргызстанда оңдош, биздин концепциянын негизинде 2 ай убакыт жетет. 2 айда бүт система, биз системаны алмаштырабыз. Бизде система алмаштырса болбойт да. Азыркы бүгүнкү күндө жана финансовый технология башка бүт барды жетишип калды. Только ушу баягы акыл жетишпей атат, билим жетишпей атат да.